Still low when you want it back. Бишкек шаарынын Свердлов районунда иштеген сойку милиция кызматкерлерине нааразы. Бул тууралуу ал VB.kg маалымат сайтына билдирген. Мен Свердлов районунун аймактык тескөөчүсүнө көңүл буруңуздарды суранам. Ал мага белгисиз номерлери менен чалып, уят сөздөр менен сөгүп, кемсинтип, камакка алам деп коркутуп жатат. Милиция кызматкери менин аймагымда иштейсиңер деп, жумасына 2000 сом акча талап кылып жатат. Мындан тышкары ал оперлерди жиберип баштады. Мындай жаман мамилеге чыдай албай, шаардан чыгып кеттим. Мен кеткенден кийин курбум калган, ал чалып алып ыйлап жатат. Бүгүн акчаны алып келбесең, кошуналарды жана үйдүн ээсин чакырып арыз жаздырам. Анда сен көчөдө каласың же убактылуу кармоочу жайга камаласың деп жатыптыр. Бул эмне деген башаламандык? Келээримдин алдында ММКларга кайрылгым келди. Биз кайсыл жака барбайлы, сексуалдык кызмат көрсөткөндүгүбүз үчүн бизди эч жерде олуттуу кабыл албайт. Ал эле эмес, бизди милиция кызматкерлери иш бөлмөсүнө алып келип да, шылдыңдап, отургучка отургузушпайт, ооруңарды жугузасыңар деп. Ал эми акчабызды алган алар үчүн өтө жакшы деп билдирди. Булак Факт KG.